alayın kar karanlığı. Senin bulut benim kaygın ay tarhamadı ya. Karkaralının tarihi көптөгөн кызыктуу фактыларга, уламыштарга жана аңыздарга толгон. Ал жөнүндө 19-20 кылымдар чегинде жашаган казак элинин эркиндиги үчүн күрөшкөн белгилүү казак ырчысы, композитор Мади Бапи уулу Кеңири жазып кеткен. Алгач сиздерге элде көгүй деп аталган жана бир кезде абай турган тарыхый имарат жөнүндө айтып берем. Ал ошол кезде мында Халиолла Бекматов аттуу татар көпөс жашаган. Эл ага эмгеги үчүн калыс элдештиргич деп ат коюшкан. Ал ушул үйдү 19-кылымдын ортосунда устундардан сомдоп курган. Өзгөчө белгилей кетсем, үй бир дагы мыгы жок курулган. Мында чоң кенен короо жана чоң бөлмөлөр бар. Бул үй дайыма адамдардын көңүлүн өзүнө буруп келген. Көңүл бурсаңыздар, илгери эле бул үйдүн ар бир бөлмөсүнө галант мештери орнотулган. Бул мештин сырын ачуу кыйын. Бир уста анын курулушун түшүнүүгө аракет кылган, бирок кайра кура алган эмес. Ал ичинен кыш менен капталган, сыртынан жука темир менен курчалган. Бул меште жылуулук 2-3 күн сакталат. Кээде бир жумага жетет. Кээ бирөөлөр бул мешке кимдир бирөөлөр күн сайын от жагат деп ойлошу мүмкүн. Бирок бул андай эмес. Ага бир жолу отун же тезек жагып коюу жетиштүү. Жылуулук 2-3 күнгө сакталат. Отунга агач жаккан, кый жаккан. Бул жактагы жасалгалуу терезе жапкычтар абдан кооз болгонун айтышат. Атүгүл Мухтар Ауезов ушул имарат тууралуу Абай жолу роман эпосунда эскерген. Анда Кунанбай чакан шаардын борборундагы көк чатырлуу чоң жыгач үйгө токтоду деп жазылган. Бекмет бул үйдө турган окуусу жанагы атактуу Кунанбай менен Бекметов ушул үйдө жашаган. Ал Абайдын атасы Кунанбай менен дос болгон. Алшынбай менен да достошкон. Кунанбай бул жакта улуу султан кезде Каркаралыга иш боюнча келгенде ушул үйгө токтогон. 1851-жылы Кунанбай 1851-жылы Кунанбай ажы мечети ачылганда ушул үйдө майрамдык дасторкон жайылган. Ошол кезде 6 жашар Абай биринчи жолу ушул үйдө конок болгон. Ошондон бери бул имарат Абай турган үй деп аталып келет. Бул үй Караганды облусунун ыйык жайларынын тизмесине кирет. Ал тизмеге 13 тарыхый эстелик кирген. Алардын бири Абай бир кезде жашаган көк чатырлуу ушул үй болуп саналат. Шындыра бул Каркаралы каласындагы сол Халиолла Бекметов. Каркаралыдагы Халиолла Бекматовдун жыгачтан курулган азыр көк түстө сырдалган үйү чындыгында абдан зор тарыхый маанилүү имарат. Маңызы бар. Биринчиден мен 2019-жылы барып көрүп келгем. Ал жакта Абай көп турган. Анын атасы Кунанбай дагы Каркаралыга келгенде мында конок болуп турган. Каркаралыга келгенде сол үйгө ат басын буруптуңуз деген аңгеме бар. Абай өзү Каркаралыга бир нече мерте келген. Жана эң биринчи мына Абай Эгинди булакка Дилдеге келгенде да Каркаралы аркылуу өткөн. Каркаралы аркылуу барган ошо Эгинди булакка. Жанагы Кунанбай менен айтмакчы, Кунанбай менен Алшынбай так ушул үйдө кудалашкан. Ошондон кийин Абай көк үйгө келип турган. Куда түшүүгө да биринчи күйөөлөгөнү да ушул үйдөн жөнөп кеткен. Эмнеге? Урум барат дейди го, сол жогосу ошол үйдөн аттанган. Көк үйдө Алаш партиясынын айтылуу лидери, биринчи казак автономиясынын төрагасы Алихан Бөкейханов дагы жашаган. Ал Каркаралыдагы Зариф Молдонун медресесинде окуп жүргөн кезде 2 жыл жашап турган. Акырында сол үйдө турган кезинде Халиолла Бекметов. Сиздерге кызыктуу окуя айтып берейин. Ошол кезде белгилүү көпөс Халиолла Бекматов Алихан Бөкейханды чарба ишине тартууну көздөгөн. Көкжал барактын тикелей урпагы орто жүздүн соңку хандарынын бири. Бирок орто жүздүн азыркы башкаруучуларынын бири Бөкейдин түз урпагы Намыскөй Алихан көпөстүн кол астында кол бала болгусу келген эмес. Ал Бекметовдун үйүнөн кетип башталгыч орус казак мектебине караштуу жатаканага көчүп барган. Баштауыш
орыс қазақ мектебіне ауысып, соның жатақханасына ауысқан. Бұл оқия 1875-76 жылдар болып өткен. Әлемі сейрек қылымдан кейін ұшыл үйді Алаш ордының атақтуу ішмерлері Ахмет Байтұрсынов, Алимхан Ермеков, Жакип Ақпаев жана Райымжан Мұрсеков көп жолу ұшып тұрған. Тағы ұшыл жерде алар жерден, елдің жана бүткіл өлкөдің тағдырын талқылашқан. Ұшыл көк үйді 1905 жылы падышалық биліктің колониялық саясатына қаршы белгілі қарқаралы петициясы түзілген. Biz oturgan bölmenin tarihi ölkön. Nege desin? Bul bölmenin tarihi baalulugu abdan zor ekeni şeksiz. Mında 1905 jılı Alaş işmerleri Ahmet Baytursunov, Jakip Akbayev, İmam Alimbekov jana Maksut Bekmetov, Alihan Bokayhanovtun jetekçiligi menen aytılu karkaralı petitsiyasın jazışkan. Emnege mında? Sebebi köpös Bekmetovtun kızı Gülbahar, Jakip Akbayevka turmuşka çıkkan. Al uşul üybülönün güyü balası bolgon. Oşol insandar uşul üydö oltürüp, uşul bölmödö petitsiyanı tüzüşkön. Андан кийин Коёнду жарманкесинде бул документке 12742 киши кол койгон. Ошол эле учурда бул документти 22 болуштун ишенимдүү өкүлдөрү дагы кол коюп күбөлөндүргөн. Жерде кол койдурган экен сол Коёнду жарманкесинде. Мен онун тикелей далили жок, сол кызыр хат сол Албетте түз далилдер жок. Бардык маалымат 12 түрдө айтылып келген. Петиция Көпөс Халиолланын үйүндө даярдалган жана андан кийин Коёнду жарманкесинде кол коюлганы бизге аңыздар аркылуу келип жеткен. Дагы бир маалымат боюнча 12 000 кишиге кол коюшту. Алеми Алихандын маалыматы боюнча 1905 жылы Москвалык Сын Отечества гезитинде жарыялаган жана 1906 жылы Омскилик Йыртыш гезитинде жарыяланган макалаларда каркаралы петициясына 14 миңден ашык адам кол койгону айтылат. Кандай болсо дагы бул Каркаралыдагы тарыхый эстелик жай. Көрсөтөт. Бул арине Каркаралыдагы бир тарыхый жадыгер деп айтууга болот. Өз доордун сейрек архитектуралык чыгармасы болуп эсептелген үй биздин күндөргө чейин жакшы сакталып калган. Советтер союзу убагында көк үй көп жылдар бою бала бакча же мектеп катары колдонулган. Ал эми реставрация биздин убакта Абайдын 150 жылдыгына карата гана жасалды. Анда адистерди эски имараттын полунун жакшы абалы таң калдырган. Себеби бири-бирине мыгы жок тыгыз кыналган жыгач тактайлар ушунча жыл өткөнүнө карабай жакшы сакталган. Бул архитектурасы эң биринчи айтат болсок, эч кандай шегесиз бөренелерди кыйластырып салдырган. Барлыгы Эгерде архитектуранын өзгөчөлүктөрү жөнүндө айтсак, тактайлар бири-бирине мыксыз кыналган, аны мыкты усталар курган. Терезелердин айрымдары гана сакталган. Бул 10 бөлмөлүү үй деп эсептелген. Кийинки мынау кийинки заман боюнча өзгөрүш күчүрөп Бай, Көпөс Бекметовтун ар бир кызынын өзүнүн бөлмөсү болгон. Мурда өзгөрүүлөрдөн улам үйдүн бир бөлүгү бузулган. Мындан тышкары 3 сарай болгон. Аларга коноктор арабасын, малын жана аттарын калтырган. Чөпкана жана касапкана болгон. Кунанбайдын үй-бүлөсү конокко келерден мурда союшка жана сатууга мал жөнөткөн. Андан кийин гана өздөрү келген. Ал эми меймандос үй ээси катары Кунанбайды дайыма кубанып тосуп алышкан. Бекметов татар көпөсү кош кошемиктен карсы алган экен. Көк үйгө баалуу тарыхый имараттар калыбына келтирилип жаткан Жибек жолу программасынын алкагында реставрация жасашкан. 2002 жылы реконструкция жүргүзүлгөн жана чатырын алмаштырышкан. 2018 жылы имарат кайра оңдолгон. Анын баштапкы көрүнүшүн калыбына келтирмекчи болушкан. Бирок Бекметовтун үйүндө бир кезде кызматчылар жашаган жер түлөөсү убактылуу жабылган жана оңдолгон эмес. Бул дерек боюнча негизи 19 асырдын ортосунда салынган дейт. Негизи сол 30-40 жылдарда салынган. Айрым маалыматтар боюнча үй 19 кылымдын ортосунда курулган. Чындыгында бул 30-40 жылдары курулган 10 бөлмөлүү 2 кабат үй болгон. Биринчи кабатта Бекметов үй бүлөсү менен жашаган. Ушул жерде конокторду кабыл алган. Кунанбай каржынын абайларды атактуу адамдар келген жана Алаш. Мисалы Алшынбай Кунанбай ажы, Абай Алаш ишмерлери Алихан Бөкейханов, Ахмет Байтурсунов сыяктуу Каркаралыга келген бардык адамдар Бекметовдун үйүнө топтошкон. Аларды ушул жерде тосуп алышкан. Төмөнкү кабатта кызматчылар жашаган, ашкана болгон. Үстүнкү кабаттагы конокторго тамак аш даярдашкан. Бекметовтор үй бүлөсү бул үйдө 1925 жылдарга чейин жашаган. Андан кийин бардык байларга, көпөстөргө, дин кызматчыларга репрессия башталган. Бул үйдү коллективдештирүү убагында алып коюшкан. Андан соң аны коммуналка кылышат. Бул үйдө
жанагы адамдарга коммуналдык бөлүп бөлүп. Кийин балдар бакчасы, дүкөн жана 8 жылдык мектеп болгон. Музыка мектеби же искусство мектеби дагы иштеп турган. Бүгүнкү күнү мында Каркаралы райондук маданият жана тилдерди өнүктүрүү борбору жайгашкан. Таңда Каркаралы аудандык маданият жана тилдерди дамытуу бөлүмү болгон. Бул Халиолло Бекметовго байланышкан дагы тарыхый курулуш. Ал мечиттин курулушу 1847 жылдары эле башталганы айтылат. Кийин 1849-52 жылдары Каркаралы округуна султан болгон Кунанбай Ускенбай уулу бардык курулуш иштерин жеке өз колуна алган. Ошондон улам элде имарат Кунанбайдын мечити деп аталып калган. Кунанбай хажы Маск. Негизи бул жумушту баштаган Ускенбай Кунанбай эмес. Bunu bastağan Tawkin Kusbek. Tawkin Kusbek 1844-1800... Çındığında bu imaratı kuru işin Üskenbayev Kunanbay Sultan emes. Tawkin Kusbek Sultan baştağan. Al 1844-49 yılları Uluq Sultan bolğun. Jağının jawabı kemey türüp, oksu jumısından ausat. Падышага ошол киши кат жазган. Андан кийин каттын жообун күтпөй кызматтан кетет. Кийин улук султан болуп шайланган Ускенбаев Кунанбай бул ишти өз колуна алган. Негизги биринчи колго алган жумушу осы мешиттин жумушу болот. Сол мешиттин жагы берилген кужаттар кызматка тургандан кийин анын негизги жана биринчи жумушу мечиттин курулушу болгон. Осы жагын кужаттарды караган кезде ага берилген документтерди кайталап кароодо мечит үчүн Каркаралынын борборунан азыркы Искра кинотеатры турган аймактан жер тилкеси бөлүнгөнү билинет. Ал кинотеатрдын маңдай жагында дайыма дүкөндөр болгон. Магазиндер болгон. Тас магазиндер болгон. Жаңы жерде катар-катар 8-9 дүкөн турчу. Ал жерди базар деп койсок болот. Ошондуктан ал падышага кайра кат жазат. Өзү базар болгон жерде содон кийин оксу жаксы неге кайтадан патшага кат жазат. Кат жазаттагы анда бөлүнгөн жер курулушка ылайык эмес. Мында соода жүрүп жатат. Ал эми мечитти тынч жерге куруу керек деп түшүндүрмө берилет. Ошентип ал ушул жерди тандаган. Мечитти бир тынч жерге коёк, осы мына жерде осы дөңнүн үстүнө таңдайды оксу. Кунанбайдын алысты көрө билгендигин 1850 жылы 3 айынын 7 күнү жазган дагы бир каты тастыктап турат. Анда ал мечиттин айланасы кенен болушу керектигин билдирген. Татарлар, бухарлыктар, ташкенттиктер жана соодага паспорт алган жана Каркаралыда жашаган башка мусулман чет элдиктер үйлөрүн мечитке жакын куруу каалоосун сизге билдирүү өтүнүчү менен кайрылышты. Бирок алар өздөрүн шаардын ар кайсы бөлүгүнө таратпоону суранышат. Себеби соодага байланыштуу кырдаал өзгөргөн шартта алар үйлөрүн сатууга мажбур болобуз деп кооптонушат. Балким малчыларга Каркаралыга жакын жер тилкелерин бөлүүгө туура келет. Курулушчулар материалдарды даярдай баштоого даяр турушат. Кайтадан кат жазгандан кийин окса айтат баягы, бул жерде эч ким жок болсо дагы мешиттин маңайына казактар үй сала баштайт өздөрү. Ал кайра кат жазганда көчүп келгендер жок болгондугуна карабай казактар мечиттин айланасына үй курат деген байкоосун билдирген. Кийин ошондой болот. Патшадан уруксат келет. Жерди осы жерди таңдаган жерин оксилерге берет. Ошондуктан падышадан курулушка жер тилке берүүгө уруксат келет. Андан соң Кунанбай бардык күч аракетин акча чогултууга жумшайт. Жыйналды го. Мал мен жыйналды, акча мен жыйналды, каражат жыйналгандан кийин курулушка каражат топтолот. Ал үчүн адамдар топтогон акчасын же малын берген. Андан кийин жергиликтүү казак элинде мечит кура турган адис жоктугу билинет. Губернаторго кат жазаттагы маган осы салатын мешит салатын киши керек. Андыктан ал кайра губернаторго кат жазат. Менин осы гарнизондун нелери солдаттарын өздөрүнүн анда мага мечит кура турган адамдар керек. Эгерде Каркаралы гарнизонунун аскерлери ушундай жардам кылса, биз алардын эмгегин төлөп беребиз деп айтылат. Төлөп жолдорго осындай курулушун жүргүзсөк дейди.
Мечит Каркаралынын айланасында өскөн бак тарактардан курулат. Имараттын формасы бөтөнчө экендигин байкоого болот. Балким мечитти курган аскерлер өздөрү жөнүндө эстелик калтырууну ойлонушса керек. Кунанбай ажынын мечити казак балдары үчүн окуу борбору катары Каркаралы округундагы эл арасына ислам динин таратууга зор таасирин тийгизген. Албетте, Абай дагы өз убагында атасы Кунанбай тургузган бул мечитке келип турган. Каркаралыга келетин туристтер, конактар эң биринчи. Каркаралыга келген туристтер биринчи кезекте Кунанбай ажынын мечитин барып көрөт. Андан соң ал токтогон үйгө жөнөшөт. Анткени анда Абайдын жеке бөлмөсү бар. Айрым адамдар ал бөлмөгө барганда Куран окуйт же башка ырым-жырым жасайт. Негизи алар бул үйгө мында бир кезде улуу акын жашап турган үчүн келишет. Негиз кызыкчылык Абай токтогон үй ретинде келет бул үйгө. Бул мечиттин курулушу 1853 жылы башталган жана бир жылдан кийин бүткөн. Бирок совет бийлигинин тушунда имарат каралбай калган. Ал эскиргенден улам жок болуу чегине келип калган болчу. Бирок жергиликтүү жашоочулардын кайрылуусу менен 141 жыл өткөндөн кийин көп күттүргөн реконструкция жүргүзүлгөн. Мечитти жумуштап кеткенден кийин жагы 1928 жылы мечит жабылат. 1928 жылы мечит ишин токтотот, аны жаап салышат. Имарат конфискация болот. 91 жылы кайтадан жаңы жөндөөдөн өтөт. Жөндөөдөн өтөт дагы мечит кайра 1991 жылы гана ачылат. Имараттын өзү курулган эмес, анын дубалдары кайра тургузулган жок. Бунун негизи жанын гана алды, жан өзү эмне коёго? Жан эки кабат кой. Жанындагы нелерин алып дагы кайтадан жасады, реставрация жасады. Ишин сыртын кайтадан. Анын бет маңдайы гана оңдолгон. Ички жана тышкы бөлүктөрүнө реставрация жасалган. Бул имаратты эмнеге гана колдонушкан жок. Мында китепкана да, пионерлер үйү дагы болгон. Андан кийин имарат толугу менен кароосуз калган. Содон кийин мынау ийсиз калды. Ийсиз калганда мечиттин асты жаңагы не сыяктагы. Біз бала кезімізде көрдіміз. Бірақ біз бала кезде мешіттің жанында аттар тұрғандығын көрчіміз. Сонда иесіз қалды жаңа мешіт. Одан кейін жаңа ремонт жасаған кезде оның несінен жаңа. Мисалы кароосуз турган имараттан кимдир бирөө бир тактай аралап алчу. Эч ким унчукчу эмес. Эми бул ыйык жайда мечит эч кароосуз калганына карабай ушуга чейин Кудайдын колдоосу менен эле бүтүн турду. Жагы бул кел жер го энди. Кел жер болгон сол Кудай сактап өзү аман калды. Айтпесе аны сарсын кароосуга нерсе болду. Бизге ушул ыйык жайда Абай Кунанбаев жөнүндө гана эмес, бүткүл Казакстандын тарыхынын маанилүү бөлүгү тууралуу эскерүү сакталып калганын моюнга алуу калат. Баалуу эстелик болуп саналган ушул курулуштар бизге чейин таң калыштуу түрдө сакталып калган. Андыктан азыр ар бир адам казак элинин тарыхынын ажырагыс бөлүгү болгон ыйык жайларды өз көзү менен көрүп, ошол доордун демин сезе алат.